Словакия Илим Академиясынын борбордук китепканасына Улуу Абайдын китептери белеке берилди. Братислава Абай чыгармалары алынып келинген Европанын 3-чү борбору болду. Улуттук академиялык китепкана бул шаарга 200 китепти белекке тартуулады. Арасында тарыхый романдар, ыр жыйнактары, антологиялар жана албетте Абай чыгармалары бар. Казахстан улуттук академиялык китепканасына ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул чындыгында баалуу белек. Адабияттын биз үчүн мааниси зор. Китептер жыйнагы окурмандарыбызга кызыктуу болот деген ишенимдебиз. Чогулган эл биринчи жолу Абай сөздөрүн Словакия тилинде окту. Орозал Ирлан уулу казак студенттер менен бирге Абайдын 32 кара сөзүн которду. Каждый доз рази, стовки люди за справедливые цести. Не стои они за малый прес некого, кто врати аспон одну особу. Мне сказали, что вот намечается мероприятие, я сразу как об этом узнал, мы начали подготавливаться. Бул иш-чара өтө турганын билгенден кийин даярдана баштадык. Которма менен 2 аптада аялектендик. Чындыгында оңой иш эмес экен. Абай колдонгон казактын байыркы сөздөрүн Словакия тилинде жеткирүү оор. Тилибиз бай болгондуктан башка тилде түп нускасын табуу дагы татаал иш. Моменты, которые у нас в казахском языке, которые использует Абай Кутамбаев, куне сөздөр. Вот, у нас богатый язык, из-за этого было очень сложно. Улуу акындын чыгармалары Европанын дагы бир тилинде жарык көрөт. Жайында Братиславадагы Казакстан элчилиги Абай китебинин бет ачарын өткөрөт. В рамках празднования 175-летия Абая будет произведен перевод. Абайдын 175 жылдык мааракесинин алкагында элчилигибиздин колдоосу аркылуу Абайдын кара сөздөрү менен поэзиясы Словакия тилине которулат. Мунун аркасында өлкөлөрүбүздүн арасы жакындап, элдерибиз бири-бирин жакшы түшүнө баштарына үмүт артабыз. Мероприятие, которое наше новое посольство планирует провести в течение года в Братиславе. Казахстан менен Словакия китепканачылары келечек долбоорлорду талкууга алып, өзара кызматташтыкты кеңейтүүнү чечти. Атап айтканда, казахстандык адистерди китептерди санариптештирүү боюнча Словакия тажрыйбасы кызыктырып жатат. Салтанаттуу кечке чакан концерттик программа менен жыйынтыкталды. Студенттер домбыра менен күй чертип, казактын ырларын ырдашты.